Өтмі сын ато ұшқыр, өзіміз сүйліп, ойлып жазамыз. Түшінің өрбі? Қана? Кластағы оқушылардың саны қадимке мектептердегідей емес. Тағдырлаш оқушылар ар тараптан, ар түрдіу жағдайдан келгендер. Арасында ата-енесі де ушундай жашоодо өмүр кечиргендери басымдуу. Бирок кабыстан, кандайдыр бир кокусуктан ушул дүйнөгө кириптер болгондору да кезигет. Алтынай мындан 2 жыл мурун райондун Кызыл Суу айыл аймагындагы Чайчи айылында жүз берген зилзаладан соң эки кулагы тең угуу жөндөмдүүлүгүн токтоткон. Ага байланыштуу сүйлөө речи дагы күн сайын азайып барат. Мен келечекте врач болгум келет. Мен кулагым укпай калган. Мен окуганга жайы жок. Келечекте эмне кылам билбейм. Маселенин негизи ушунда. Мындай өзгөчөлүктөгү балдар болгону 9-чү класска чейин гана окушат. Андан кийин кесиптик билим алууга шарты барлары борборго бара алышат. Бишкек шаарында номер 27 жана 18 эки гана кесиптик лицейде кулак угуусу начар жана дүлөй балдарга шарттар каралган. Бизди мектептен бүткөн балдар основной ата-энесинин кызматчысы эле болуп үйдө калып калат. Менин өзүмүн максатым ушул биздин Ош шаарында деле, Жалал-Абад шаарында деле бир канча практик училищалар бар. Атайын кесиптик билим берген. Мына ошол кесиптик билим берген окуу жайларына бир эле группа, 6 окуучу же 8 окуучу бүтө турганда бирден группа ачып койсо, ошодон биздин балдар окуп, билим алышса, өздөрүнүн жашоо турмушуна, келечегине жакшы болуп кетет эле. Мектепке балдар медициналык чечимдин негизинде жөнөтүлөт. Бирок ар биринин таланты, кызыгуусу, жөндөмдөрү ар башка. Арасында эң жакшы окугандары да бир топ. Мындай типтеги балдар үчүн республикалык билим берүү окуу программасы каралган. Бирок ага ылайык окуу куралдары жетишпей келет. Учурда 15% гана тейлейт. Атайын адистештирилген окуу куралдардын көлөмдүүсү Советтер Союзу учурунан калган эстеликтер. Эски китептерибиз негизинен 76 жылкы, анан 86 жылкы китептер. Андан берки именно ушу глухонемойлор үчүн жаңы чыккан китептер бизге келе элек, ошолор жок. А окуу программасы бар. Өлкөдө мындай муктаждыгы бар бир эле бул окуучулар эмес. Миңдеген атуулдар ушул үнсүз дүйнөдө жашоо кечиришет. Ансызда тагдырдын сынына кириптер болгондорго кызматка орношуусу үчүн кесиптик билим алуусу талап кылынат. Министрлик тарабынан Ош жергесине жаңы китептерди 2012 жылдан бери берүүдөбүз. Учурда мектепте 40% чейин мектеп жеткирилген. Ал эми калган китептери баягы эски китептер менен пайдаланат. Бирок мугалимдерге жана балдар үчүн жана мен айтып кеткендей эле электрондук китептер менен пайдаланса болот. Өзгөчө билим берүү жаатында аярлуу балдардын абалы мыкты дегенге болбойт. Маселе окуу куралдарында дагы чечилди деп айтканга туура келбейт. Гүлмайрам Рахманбердиева, Шахрух Эминжанов, Ош Прим жаңылыктары.